Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 19 ноябрь 2023 жыл, туугандар. Биз Өзгөн шаарындабыз, Өзгөн базарындабыз. Өзгөн базарынын мына ушул мунаранын бет маңдайында, мына ушул тарапта пахта саткан ряд бар, билесиздер. Пахта саткан ряддан катар кетип атканда эле, мынау мостко жетпестен көрүп атасыздар, бул жагы Өзгөн мунарасы. Мунаранын эле жанынан бул жака мына мост турат. Мосттун эле бул жака келгениңиздерде, мына ушул жерде өтмөктөн пахта саткандын эле катарында, мына жерде көрүп атасыздар, постоянно өзгөндүктөр жакшы билет, бул жерден пахта алышат. Ушунун жанына келсеңиздер, мына ушул жерде «Стиль» деген бутик ачылыптыр, өзүбүздүн эжелерибиз ачкан экен. Азыр катар көрсөтүп, маалыматын беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Буюрса, чекеден эжелер, апалар, энелер, эже карындаштар көрө турган видео болот. Буюрса, азыркы сезонго ылайыктуу кийимдердин түрү келиптир. Ушул кийимдер боюнча катар маалымат беребиз эжелерге. Өтө сонун Италиядан, Турциядан, ар жактан келген кийимдер экен. Саламатсызбы, эже! Мына азыркы сезонго ылайыктуу кийимдер боюнча катар маалыматын берип кетели, чекеден көрсөтөлү эжелерге толук. Мына азыр зимний сезон келе баштады, күзгү, зимний катар кетет. Баалар боюнча катар маалыматын берели. Баары 5500 сомдон. Производство? Кореяныкы. Корея. Бул Россияныкы, 6200. Бул Снежный королеваныкы, булар да Кореяныкы, бул Турцияныкы. Баалары 5500, бул 8000, бул 5000, норкалар 35 000. Баалары аябай кол жетимдүү. Булар 4500. 4500. Дубленкалар 3500. Дубленка 3500. Аябай. Мындай расцветкалар дагы бар экен, мына. Булар безрукавкалар 1500, 2000дин тегерегинде. 1500, 2000 тегерегинде безрукавка. Плюс мынанысы бар же отдельный бул? Отдельный. Отдельный болот да, ооба, туура эле. А булар пиджактар 3000ден, Турцияныкы, Кореяныкы. Турция, Корея, 3000ден. Бул молодежный дагы, основном, а? Размерлери бар ар түрдүү. Бар түрдүү размери бар. Булар 2500ден. 2500 сом куртка. Булар? Булар 1500ден, Польшаныкы, Италиянын көйнөктөрү 2500ден. Баалары кол жетимдүү. Бул Турциянын көйнөктөрү 2500ден. Мына Турция, 2500ден. 1800. Мына жук эмеси, материалы жумшак. Сонун. Өтө сонун экен, мына жумшак дагы, сонун дагы экен көйнөкчү, көрөсүздөр. Анан азыркы учурда жаштарга ылайыктуу. Мына жаштарга бул фирменный кийимдер. Мына материалын байкасаңыздар. Аябай жакшы. Мына материал да жакшы. 2500. А бул тройка молодежный. Бул тройкабы же двойка? Двойка. Двойка. Тройка. Шымы менен. Жаштарга булар 3000ден. 3000ден. Двойка. Комплект. 3000. Мына бул производствосы мынаныкы? Кореяныкы. Корея. Мына Кореяныкы, Кореядагы качество Кореянын боюнча. ысык кийимдери, булар дагы 3000ден, двойкалар. Мына ичинде мындай эмеси менен тең, мехи менен. Цветтери ар түрдүү. Ар кандай цветтери бар, расцветкалар, а. Размерлери, шымдары дагы клеш кылынган, аябай жакшы. Клеш. Мехи менен. Мехи менен, азыркы сезонго жылуу. Молодежный модель. Молодежный модельге кирет. А чоңураак аялдарга булар Турция, булар дагы 3000. Турция, 3000ден. Кол жетимдүү. Кол жетимдүү. Анан мынандай двойка дегенде мындай болот да, көрүп атасыздар. Итальянский модель 2500. 2500, итальянский модель. Шапкалардын дагы түрлөрү бар экен. Береткалар, шляпалар, баары бар. Булар аябай кол жетимдүү, носки, колготки, ич кийимдер Булар бар. Шапкалар канчадан канчага чейин болот, эже? 1000 сомдон береткалар, шляпалар 1700, 1800дөн. Мына караңыздар, баардыгы ошол 1000 сом. Келген эме, производство эмеден, Италия, негизи ошол жактардыкы. Сумкалар кандай болуп атат? Привозной товар. Сумкалар 1500ден. 1500ден баардыгы эле. Ар түрдүү модельдер. Ар түрдүү модельдер бар, 1500ден дейт. Негизи только привозной экен көбүнчөсү. Көбүнчө привозной. Бишкекке аябай той көйнөктөр бар. Той көйнөктөр чоңдорго дагы, жаштарга дагы катарынан бар экен. Мына караңыздар, тегиз көрсөтө берели мындай. Той көйнөктөр аябай сонун. Мына. Чоң аял. Азыркы учурда эми той сезон дагы башталып, тойго көбүнчө көйнөк издегендер дагы көп. Карап, ушул жерден келип дагы көрүп. Баалары аябай кол жетимдүү. Кол жетимдүү. Мына той көйнөктөр канчадан болуп калат? Той көйнөктөр 4000, 2500, 3500, аябай арзан. Мына йоктовый көйнөктөр чоңураак аялдарга. Чоңураак аялдарга. Булар 1500. 1500. Мына. Баалары. Чоң размерлер. Размерлери чоң. Негизи энелерге, өзүнүн апаларыбызга. Булар дагы 3,5. 3,5 ушундай болуп калат дейт. Сапожкалардын эме, негизи бут кийимдердин дагы ушундай түрлөрү бар экен. Мына сапожка канча, эже? Бул 6000, кожаный. Кожаный. Таза кожадан, а? Таза кожа. Аркасында мына неме Замок. Запас, если балтыры жоон аялдарга ылайыкташтырылган. Замогу дагы бар Гелевый экен. подошва. Гелевый подошвасы менен мындай. 6000 сом. Кожа негизи, билесиздер, кымбат болот. Мен билгенден 10 миң, 10 миңден үстү болот эле. Буларчы? Булар да, бул дагы кожа, бул 5000, а булар 2600дөн, эко кожа. Эко кожалар 2600. Мына кожа. Зимний. Зимнийлер булар, а? Баары зимний. Баары зимний. Анан бул бетте дагы двойкалар бар окшойт, эже, а? Двойкалар шымы менен, юбкасы менен. Мынау турганы канча? 2,5. 2,5. Двойка бул дагы, а? Двойка. Жашыл дагы ошондой. Жашыл дагы шымы менен двойкалар трикотажный. А булар эко норкалар, безрукавкалар 3800дөн. Булар 1,5 миңден. 1,5 миңден мыналар. Норкалар. Производство каяктык булар? Кореяныкы. Кореяныкы. А, Кожа корейский. немелер бар, 1,5 миңден. 1,5 миңден кожаныйлар дагы бар экен, безрукавкалар. Анан юбкалар. Түрдүү юбкалар. Түрдүү юбкалар бар. 200дөн баалар. 1200дөн тегиз эле, а? Тегиз. Ветвый, трикотажный, эко кожа бар жок 1200. Бар жогу 1200дөн Анан юбкалар. аябай выбору чоң шымдар бар. Аял кишилерге. Шымдары 1200дөн. Анан мужскойдун выбору азыраак пока. Мужскойдуку ошо азыраак. Анан мына аял кишилердин шымдары, по вкусу кандай кааласаңыздар, баардык шымдын Спортивный, джинсы, классика, баары бар. Мына жерде баардыгы бар экен негизи. Размерлери, түстөрү. Баасы бир эле. Баасы бир, 1200. 1200дөн бир эле кетет баасы, а. Буюрса, өзгөндүктөргө өтө жакшы болуптур, көрүп атасыздар. Негизи ушундай производство, мындай башка жактан келген товарлар негизинен кымбат болот, чем мына өзүбүздүн азыр Бишкекте тигип аткандарга караганда, чем сырттан келген товарлар бизде мындан да кымбат болот. Эже ушул элге бир аз надежный болсун деп, жеңил болсун деп, азыр жакын кылып, жакшы кылып сатып атам дейт. Буюрса, көрүп, өзгөндүк эжелер, апалар, энелер келип, ушул жерден дагы ушундай өзүңүздөргө керектүү, каалаган кийимдерди таап кетсеңиздер болот, туугандар. Бүгүн биз Өзгөндөн мына ушундай сонун ачылган магазин боюнча, стиль магазин боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.